Кыргызстан менен Өзбекстан 1000 чакырымдай талаштуу жерде тактап бүттү. Базаркоргондо тамакка улангандар 29-га жетти. Ошто жасалма доллар колдонгондор кармалды. Алдыдан ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде тааныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Ошто жасалма 8,5 миң доллар колдонгондор кармалды. Шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Замир Сыдыков билдиргендей, лотерея оюнзоо клубтарынын биринин администратору белгисиз жарандар ири суммадагы лотерея алып ойноп төлөгөн акчасы жасалма болуп чыккандыгын билдирип арызданган. Иликтөө издөө иштеринин натыйжасында 38 жаштагы мурда соттолгон Кара Суу районунун тургуну жана 40 жаштагы жердеши кармалды. Кармалгандар акчанын жасалма экенин билишпегенин жана аны кимден алышканын айтышты. Бүгүнкү күндө 3 адамды издөө иштери жүрүп жатат. Аларга карата 166 берененин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүүдө. Ош шаардык сотунун санкциясы менен шектүүлөр тергөө аяктаганга чейин абакка камалды. Базаркоргон районунда тамак ашка улангандардын саны 29-га жетти. Алар учурда жугуштуу оорулар бөлүмүндө жатат. Аймактык оорукананын директору Батырбек Субанкуловдун журналисттерге маалымдашынча, бейтаптардын 8-и балдар жана 2 кош бойлуу аялдар. Бир келиндин абалы оор болгондуктан боюнан түшүп калган. Учурда үй бүлөлүк дарыгерлер тобу айылда дагы ууланган адамдарды каттап жатышат. 15 апрелде райондун Правда айылында кыз узатуу той өтүп, андан кызмат кылгандар тойдон кийин арткан салаттарды үйлөрүнө алып кетишкен. Адистер улануу тойдон барган тамак аштарды туура эмес сактоодон улам келип чыкканын айтышууда. Нөшөрлүү Жандан улам Сузак районундагы Көк Арт дарыясына суу деңгээли көтөрүлүп, 500 метр аралыктагы жээктерди жууп кеткен. Мындан сырткары кээ бир калктуу конуштарга суу каптоо коркунучу жаралган. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Учурда техника жана жергиликтүү тургундардын күчү менен кум тосмолор жана жээктер бекемделүүдө. Министрликтен кошумчалашкандай, бүгүнкү күндө Жалал Абад облусунда коптонууну жаратып жаткан аймактарда табият кырсыктарын алдын алуу жана анын кесепеттерин жою иштерине миңдей адам тартылган. Кыргызстан Өзбекстан менен чектешкен чакырымдар талаштуу жерди тактап бүттү. Бул тууралуу вице-премьер-министр Жеңиш Разаков жогорку кеңештин тармактык комитетиндеги отчетунда билдирди. Айтымында Өзбекстан менен учурда активдүү иштер жүрүп, ай сайын жолугушуулар өтүүдө. Бүгүнкү күндө 1379 чакырым мамлекеттик чек арадан 1054 чакырымы такталып бекитилген. Мындан сырткары мурда Өзбек тарап колдонуп келген 24 объект кайтарылып алынган. Кыргызстан менен Тажикстан ортосунда дагы 970 км мамлекеттик сызыктан 519-у такталды. Мындан сырткары Казакстан, Кытай мамлекеттери менен чек араларда делимитация жана демаркациялоо иштери толук бүткөндүгүн Разаков кошумчалады. Парламент ЖМК жөнүндө мыйзам долбоорун бүгүн 3-окууда карайт. Мыйзамда жалпыга маалымдоо каражатын негиздөө укугуна мамлекеттик органдар, саясий партиялар жана башка укуктук жактар, Кыргызстан жарандары гана акылуу экени жазылган. Долбоор алгач сунушталганда чет элден каржыланган медиага сырттан келген акча жалпы каржынын 20%-нан ашпоосу керек деп чектөө киргизилген. Кийинчерээк алып салынып, медиа уюмдун чет элдиктерге таандык үлүшү 35%-дан ашпашы керек деген бөлүк калтырылган. Демилгечилер сунушталып жаткан өзгөртүүлөр телеканалдарга багытталганын, гезит жана радиолорго тиешеси жоктугун белгилешет. Өкмөт экспортко өнүм чыгаруу боюнча маалыматтык кампанияны күчөтөт. Муну премьер-министр Сооронбай Жээнбеков парламентте өкмөт отчетун тапшырып жатып билдирди. Айтымында өкмөт экспорттолуучу азыктардын стандартизациясы жана сертификациялоо маселеси ушул жылдын 12 августунан тартып күчүнө кире турган ЯЭПтин 18 техникалык регламенти боюнча маалыматтык иштерди жүргүзүп жатат. Евразия экономикалык биримдик алкагында жаңы рыноктордун бардык мүмкүнчүлүктөрүн толук пайдалануу максатында экономиканын тармактары үчүн ортодогу инфраструктураны түзүү зарыл. Бул үчүн 2017 жылы текстиль тигүү өндүрүшү үчүн Технополис долбоорун ишке киргизүү боюнча иштер улантылат. Ош шаарында бала бакчаларга болгон төлөм кымбатташы мүмкүн. Мындай сунушту билим берүү башкармалыгы шаардык кеңешке жиберди.
Азыр ар бир баладан алынган 500 сом тамак үчүн жетпей жатат. Азык-түлүк кымбаттап, күнүнө туура келчү 33 сом менен эттин өлчөмү азайды. Мунун айынан балдар витаминдүү тамак жебей калууда. Азырынча төлөмдү кымбаттатуу сунушуна 10 бакчадагы тарбиялануучулардын ата-энелери макулдук беришти. Калгандарына эми кабарланат. Ал эми шаардык кеңеш кандай чечим чыгарып бермей болууда? Нуржамал Баргыбаева иликтеп көрдү. 2008 жылдан бери Ош шаарындагы бакчаларда ар бир балага айына тамак аш үчүн 500 сомдон акы төлөнүп келет. Бул каражат күнүнө 23 сомдон туура келсе, шаардык казынадан 10 сомдон акча кошулат. Анын эсебинен бир күндө тарбиялануучуларга 4 жолу тамак берилүүдө. Азыктар негизинен эт жана сүттөн даярдалат. 8 жылдан бери төлөмдүн суммасы өзгөрүлбөгөнү менен азык-түлүктөрдүн баасы кымбаттады. Мунун айынан биринчиден балдарга толук кандуу тамак берилбесе, экинчиден алардын дени сак өсүп жетилиши үчүн курамында витаминге бай азыктарды алууга каражат жетишпей жатыптыр. Күнү келе балдарга ошо сүттүү тамак бере бербей, кошумча бүтүн жумуртка бербесек дагы жактадан жумуртка берсек болот, сливочный маслону кошуп берсек болот, вареньелерди берсек болот. Негизинен балдар ушундай нерселерди жакшы көрөт. Ош шаардык билим берүү башкармалыгына акыркы 3 жылдан бери тамак ашка төлөмдү көбөйтүү боюнча бакчалардан кайрылуулар келип түшкөн. Анын негизинде төлөмдү ар бир бала үчүн айына 800 сомго көтөрүү пландалып жатат. Мунун эсебинен калориялуу азыктарды алганга шарт түзүлөт. Тактап айтканда, 800 сом менен шаардык бюджеттен берилген акчаны күнүнө бөлгөндө 45 сомдой туура келет. Азырынча буга 41 бала бакчанын ичинен 10 бакчадагы тарбиялануучулардын ата-энелери макулдугун берди. Кээ бир ата-энелер ойлойт, ушу садикте 4 маал тамактанат, бул балам жакшы деп ойлошу мүмкүн, бирок мына биздин бул системаны билген адамдар биз кыйналабыз. Айрыкча садиктин заведующийлары кыйналат. Көрүп өздөрү эмне тамак бергенин өздөрү билишет. Билим берүү башкармалыгынын бул сунушун Ош шаардык кеңешинин депутаттары да карап чыгышты. Бирок эл өкүлдөрү сунуш менен гана төлөмдү көбөйтүүгө кол коюп бере алышпайт. Ал үчүн эң биринчи ата-энелердин макулдугун билдирген протокол билим берүү башкармалыгына жиберилип, мындан мэриянын да кабары болушу керек. Ошондо да социалдык абалы начар үй бүлөлөрдүн шарттары эске алынат. Талкууда биз эч кандай ата-энеден сунуштар келбегенине байланыштуу биз аны үстүртөн гана карадык. Үстүртөндө гана карап, бизге чейинки чакырылыштагы депутаттар сунуштар менен келгиле деген сунуштар аткарылбагандыгы боюнча дагы аларга конкреттүү маселелерди койдук. Белгилей кетсек, Ош шаардык билим берүү башкармалыгына караган 41 бала бакчада 17 миңге жакын тарбиялануучу бар. Учурда алардын тамагына берилип жаткан 500 сом өлкө боюнча бакчалардагы эң аз сумма деп табылды. Маселен, Кара Суу районунда 650 сомдон болсо, Борбор кала Бишкекте 850 сомдон 1000 сомго чейин жетет. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Эми спорт жаңылыктарынан. Кече АФК кубогунун 3-тур оюндары өткөрүлдү. Турнирге катышып жаткан Кыргызстандын 2 командасы тең бул турду ийгиликсиз өткөрдү. Алгач Бишкектен Дордой командасы Дөлөн Өмүрзаков стадионунда Түркмөнстан чемпиону Алтын Асырды кабыл алып 2-0 эсебинде утулду. Алгач биринчи бөлүмдүн 43-мүнөтүндө бишкектиктер биринчи голду өткөрүп жиберсе, экинчи бөлүмдө Алтын Асыр чабуулчусу Алтынурат Анадурдуев команданын экинчи голун киргизди. Ал эми Оштун Алай командасы дүйшөмбүдө Истиклал менен беттешип 3-1 эсебинде утулду. Алай командасынын жалгыз голун чабуулчу Алия Сила киргизди. Ушун менен кабарлардын түшкү чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак чекиткеji сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Алдыда барайы, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.